Медербек Акимкожоев атабыздын «Какшаал элестери» чыгармасынын экинчи бөлүмүн аткарып берейин. Ашуулардың аша албай айгыраткан аң атан, өтө калган ташыркап чайлап баса албай, сүттү сүрөк эбей калган. Канатың аттан ажырап, тирүүнүн көбү жөө калган. Алай дүлөй бороондуу тайгактардан жол чалган. Жаза басып муз жарын, ой, ошо күбүрдө калган дөп албан. Өткөрбөй чектен Кытайдын черүүсү гана тоскон, эй. Балдырап найларын төмөн караткан, ийнинде мылтык салбырап, куралдан коркуп калган эл боюнда жок, ой, алгубат. Түшүнбөй тили сөзүнөн эс болушкан, жалдырап. Жандашуу менен зордукаң, ой, алар берилген күлүк, ой, аргымак. Кыз келиндер салынган күмүштөн сөйкө билерик күбөктүң ач көз черүүдөр кызыга гана кармаба имерип. Шууру тартма шолпунун байлоосун кыйып жиберип, намерке масың өтүктү тартышып гана сууруп, ой, чиренип. Калтырбай барын тоношкона, ошо каптарга гана олжоң тирелип. Булгары тердик зымпоо чер оймолоп кыял салынган, көмөлдүрүк куюшкан, жүгөндөр күмүш, ой, чабылган. Зергердин баалап эмгегин атка же бээгиң алынган. Черүүлөр тоноп, нечендер ырайым кыл деп зарылган. Мажбурлап тартып алышкан, сөөлөттү гана бектери табылган. Тонолуп өтүп белдерден киргенде гана какшады. Жерине салам берең арманын айтышып боордошо элине. Отурсак дешип пааналап айылдын жакын ченине, сурашканда кандаштар журт беришкен элиме. Сүрдүккөн кийин келгендер, эй, ошол какшалдын сыйбай, эй, ой, ченине. Жомоктоп айтчы карылар какшаалга гана барган, эй. Күндөрүн кабылып ачарчылыкка телмирип зарлап жүргөнүн, сатуугаң асыл буюмун базарларга киргенин, бирине бириң эстетип, өздөрү көрүп билгенин. Баламын андан уккамын. Ой, ошо калтырбай сөздүн бир жерин. Кызыга карайм, какшалдым мен синген гана бийик. Тоолорун коруму койдой жайнаган, суу бузган терең коолорун, дайрасын түрткөн тумшугу борчуктуу караң зоолорун эстедим. Уккандарымдын үркүндөң элим болгонун элестер көзгө тартылып, эй, анан чабыттап чыктың, эй, ой, ойлорум. Уккамын, көрдүм, какшалдың үрккөн эл тентип баскан жер кадамы сайын азаптан салалап гана жашың, ой, аккан жер жаңгал калабылымда жарына казан эң аскан жер, алты канат күрегин отун кылып жаккан жер, үңкүрлүү зоону пааналап, жазданып гана ташын жаткан жер, союп, сатып, түгөтүп, ажырап жандык малынан, жер үшөп өлүп, жылкылар үчтөн бир калган санынан, ачарчылык алкымдап жан багуунун айынан, туштуурдук килем шырдагы кымбаттын асыл жанынан, бир табак, ой, унга талканган, ай, ошоң алмашкан кол жууп, эй, ой, барынан.